Алыс, алыс, алыс. Кандайсыздар? Жок, эме, милиция тосуп койгуңарчы. Тосуп койгула. Ош шаарындагы Келечек базары көчүрүлөт. Бүгүн, 4-август, шаар мэри Жеңишбек Токторбаев соодагерлер менен жолугуп, орток пикирге келишип, буга чейинки нааразычылыктарга чекит коюлгандай болду. Так, урматтуу Келечек базарынын соодагерлери, урматтуу Келечек базарынын ээлери, хозяиндери, арендатор эмес. Арендаторлар менен сүйлөштүк, арендаторлар баардыгы келип 400 точка алды. Азыр силер ошол контейнердин ээлери калдыңар. Так? Мынакей, мен сиздерге жанагы мурда, мындан 3 ай мурда могу Жибек Жолу базарды куралы, көчүп келгиле десем, көнбөй койгонсуңар. Мына татынакай кылып куруп койдук мынакей базарды. Көрдүңөрбү? Буяка көнбөдүңөр. Эми азыр көндүңөр. Теперь эми көндүңөр. Мынакей, урматтуу соодагерлер, мындай базар курабыз мына жерге. Кайсы, ушу турган жериңизгеби? О, ушул жерге азыр көрсөтөм. Мына. Ооба. Мына ушундай базар курулат, базар курулат. Ушул жерге мынакей алдынан азыр силердин контейнериңерди көчүрүп алып келебиз да. Контейнериңерди көчүрүп алып келсек, бул жерде жанагы биздин орусский тилде айтканда бир аз кунигираак болуп калат. Ооба, некрасивый болуп калат, эми старомодный да. Ошого алдына бир катар мындай капитальный строительство курабыз алдына. Тетигиндейчи. Анан арка жагына силердин контейнериңерди коюп кетебиз. Контейнериңерди ошол жерде кандай турса, ошондой кылып коебуз. Кала башчы Келечек базарынын соодагерлерине Жибек Жолу базарынын жанынан жер бөлүнүп, аларга ошол жерге иштөөгө мүмкүнчүлүк берилерин билдирди. Жаңы жайга асфальт басуу, коммуникация иштерин узагы 15 күндө бүткөрүлөрү айтылды. Мына базардын сторону келет, мына капитальный строительство, так, мына жер стоянка, арка жагына контейнерди кое бересиңер. Так, эми, урматтуу соодагерлер, бир маселе. Теперь качан көчүп баштайбыз деген маселе. Сиз суранып атасыз, кичине аяк буягы жыйып алайлы, каршы эмеспиз деп атабыз. Мына өкмөт бул да жакшы болот экен. Эч каршылыгы жок, көчөлү, саясатты колдойбуз деп атат. Только кичине убакыт тургула, жыйын терим. Сиңир барып, летний товарым бар, тазалап алышым керек да. Азыр мындай кылайлы, балдар. Азыр мындай кылайлы. Кечээ биз Альберт менен сүйлөшкөнбүз. Сиз менен да сүйлөшкөнбүз, Асагал. Биз азыр мынабу силер контейнер кое турган жерлерди сразу эле могу жердин үстүнө койбойбуз. Анткени осадка берип кыйшайып калат. Заманбап. Ооба, азыр биз могуну подрядчик таптык. Подрядчик ушул жерде. Подрядчик таптык, жерден где-то бир 70 сантиметр бетиндеги мына чернозем, кара топуракты алат. Алып ар жака таштайт дагы, ордуна шагыл ташып, каток менен катать этет. Катать этип, жакшынакай кылып катать этип, үстүнө асфальт басат. Площадканы даяр кылгандан кийин сиздерге чакырам ол жерге. Урматтуу соодагерлер, мынакей площадка даяр болду, давай көчөлү дейбиз. Көчөлү дейбиз, ушу силерди азыр могу талаага таштап койбой. Эгер азыр бүгүндөн баштап алып келсеңер деле бекер эле турат контейнерчи. Биз бери дегенде бир 10 күн, 15 күн жерди даярдайбыз. Ага чейин сиздер азыр бүгүн светин тамызып берем, суусун тамызып берем. Силер иштеп турасыңар, только кол алыштык. Кол алыштык, э? Ооба. Сөз угабыз. Ооба, мына кол алыштык, туурабы? Мына кол алыштык, ооба. Ош мэри буга чейинки элдин кайрылуусу өлкө башчыга жана генерал Камчыбек Ташиевке жеткенин, алардын тапшырмасы менен бул жумуштар аткарылып жатканын кошумчалаган. Ага ылайык жаңы жай даярдалганча Келечек базарында соода жүргүзүүгө уруксаат берилди. Мына Келечек базар боюнча урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич, ушундай урматтуу генерал Камчыбек Кыдыршаевич, силердин жанагы обращениеңерди алар окуду, көрдү. Мага тапшырманы берди, айтты, ошол жерде Келечек базарынын соодагерлерин капа кылба деди. Мага видеообращение жибериптир, Камчыбек Кыдыршаевичке видеообращение жибериптир. Биз элдин көзүнө жаш чыкпаш керек. Ошол жерде айтып атпайсыңар, бирөө 35 миң долларга алдык деп айттыңыздар, бирөө 25 миң долларга алыптыр, бирөө 10 миң долларга алыптыр. Эми алар убагында алган дейт. Алган, ал жерде эч кандай ошо соодагерлердин күнөөсү жок. Күнөөсү жок. Алар мындай эле жерден күйүп калбаш керек. Жерди бер, базарды салып бер, иштесин деди, мэрияга төлөсүн. Ошол жерде кандай иштеп аткан болсо условияда. Келечек базарда кандай условияда иштеп атса, жаңы базарга келип ошондой условияда иштесин деп мага тапшырманы берди. Бейлей кетсек, Келечек базарын көчүрүү шаардагы унаа тыгын маселесин жоюу, базардагы санитардык жана архитектуралык шарттарды жакшыртуу, сооданы ыңгайлуу жана коопсуз кылуу максатын көздөйт. Ал эми жаңы базар заманбап талаптарга жооп берип, соодагерлерге ыңгайлуу шарттар түзүлөрү маалымдалат. Чоң байлык да. Биз ушу жерди алганыбызга аябай кубанычтабыз. Чоң рахмат. Ушул жерге биз белгиленген убакытта келип жайгашып, базар базар болуп иштеп кеткенде мэрге чоң ыраазычылыгыбызды билгизебиз. Чоң рахмат. Ушул базарыбыз ушул мэр менен, биз менен канча жыл иштейт, ушул көп жылга. Асель Сыдыкова, Регион телеканалы. Кудайым бизди жеткизген болсун, баарыбызга ден соолук берсин, урматтуу эл.